аябай жаттар. Келип жаткан да. Акыркысын бүгүн алабыз, бүгүн көтүрөбүз. Siz geçen ay ketip kaldınız. Kayra çıkırtkandan ketip kalgan. Yok işte sizde zaman akçanızda ayttım ben. Ayttınız mı? Bolat tege Yusuf Uçeme dedi. Taktap durup baylanışıp kayra bersin dedi taktasın dep. Söyleşiniz tağı makul mu? Siz de tapay var mı? Kara öyle mi? Yok, bu жерге hazır 4 tane salıp gider. Anan medikler de olsa Niva men жеткизип. Sen de. Yok, medikler koşkanda 5 ölçeği, bir ödükler. Ekranға чейин кирет. Şu 5 ölçek bu çek özlerinde terim sana. Abrok medikler Niva. Kanademi bizde buna abdan kovanıp atabız. Buyursa bu ildette buna jеңил öttü buna vraçların aytısı boyunca. Tiyişti buna mönötte buna jatıp azır hem buyursa үй көзөмөлүнө чыгып атасыңар. Канан баягы Кудайым деле бекер айтпайт, сактансаң сактайм деп. Анан дагы жана өзүнүн баягы инкубациялык мөөнөтү бар экен. Ошондон ушул мөөнөттү дагы толук сакташыбыз керек. Азыр мына үйгө барганда дагы ошол медиктердин айткан талаптарын туура аткарып, жакындар келет. Мына жакшы болуп чыгып келиптир деп. Андайларга азыр тыюу салып, карым катнаш жасабай, анан эми өзүңөрчө дагы ошол үйдө өзүңөрчө болуп, анан дагы бир мөөнөткө чейин мына врачтарыбыз көзөмөлгө алып турат, карап турат. Кандайдыр өзүңөрдү мындай сезсеңер, дароо врачтар менен байланышып турушуңар керек. Эми Кудай буйрса жакшы болду. Канан ошонун баары бүткөндөн кийин анан буйрса чыгарыласыңар. Канан эми врачтарга да терең ыраазычылыгыбызды айтып коелу. Мына сиздерди ден соолугуңар үчүн кам көрүп, мына ушул жерде күндүн түндөп ушул силердин жаныңарда болуп атты. Мына ошол натыйжасында бизден 2 медик дагы мына сиздер менен ошол жатып калды. Алар да мына бүгүн чыгып атат. Буйрса ушу медиктердин дагы эмгегин жогору баалап, буларга дагы ошол ишине чоң ийгиликтерди каалайлы. Анан эми ушул оору шуну менен чыгып кетсин. Ушул оору жолобосун бизге. Мына азыр Рамазан айынын ыйык айынын мына 2-нчи күндө туруп атабыз. Ошондо да айттылар, абдан мындай сабырдуу болушубуз керек экен. Мен суап берсем, суап берет. İçine koydu, çırap verelim. Сугат таза коет. Burada arılaşmaydı. Evet, Kızıl balık mı? Kuday buyursa. Бүгүн биздин Жунгал эл үчүн аябай жакшы иш болду. Анткени биздин ооруканадан 6 оорулуу айыгып үйлөрүнө чыгышты. Алардын ичинен 2 медициналык кызматкер обсерваторияда иштеген. Менин оюм боюнча бул аябай жакшы. Биздин Жунгал аймактык ооруканасынын госпиталында жаткандардын ичинен 10 оору аныкталып жаткан. Ошолордун 9-у үйлөрүнө чыгарылды. Азыркы тапта бир эле оору калды. Анын ПЦР анализи бүгүн алынды, акыркы жолкусу. Кудай буйрса аны да бир 2-3 күндүн ичинде чыгарууга аракет кылып атабыз. Мен жалпы ушу аймактык оорукананын жалпы эле Жунгал районунун акалатчандарына ыраазычылыгымды билдирем. Ушул илдет баштагандан бери күн түн өздөрүнүн ден соолугуна карабай ушто иштеп атышты. Мен бардык медициналык кызматкерлерге ыраазычылык айтат элем. Жана бир кеп айтылды да, медицина кызматкерлерине да каршылык көрсөткөндөр болду депчи. Кандай каршылыктарды көрсөттү? Эми бу жерде 14 күн обсервацияда жатып, андан кийин келип изоляторго жатып, андан анализдери чыккандан кийин госпиталга которулганда, бул эми психологический ар бир оорунун өзүнүн мындай талабы болот экен. Ошолордун мындай биз жатпайбыз, бизге шарт түз бергиле, биздин үйдөн тамак аш келип атат, үйдөгүлөр менен жолуктургула деген эле сөздөрү болду. Анан биз түшүндүрүү иштерин жакшы жүргүзгөндүктөн ал талаптарына биз туура жооп бердик. Андан кийин биздин оюбуз менен болуп эле бардыгы өз нугунда жүрдү иштери.